Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар, туугандар. Биз көрүп турганыңыздай Easy Drive'да турабыз дагы. Буюрса, мына кыш калың келип, кар жакшы жаап, азыр учурда таксинин иши өтө жакшы болуп атат. Андыктан арендага алган биздин туугандар өтө көп жазышып атат, каерде арендага такси бар деп. Биз бүгүн эконом таксини, комфорт, комфорт плюсту бир катар шарттарын түшүндүрүп, бааларын айта кетебиз, туугандар. Андыктан биздин ушул маалыматты туугандар менен, такси группалар менен бөлүшүп коюңуздар, издегендер таап алышсын. Лайк басып, подписканы басып коесуздар, туугандар. Анда алгач эле биринчи экономдон баштайлы. Мына эң популярный Hyundai Solaris, Hyundai, ошондой эле Kia Rio, Volkswagen Polo, Kia Ceed'дер бар. Ошолордун баасы, эгерде коробка автомат болсо, 1900дөн 7.0 менен же 2200дөн 6.1 график менен. Эгерде механика болгон болсо, 1500дөн 7.0 менен, 1800дөн 6.1 менен. Мына, туугандар, бул жерде мына Kia Ceed бар экен. Kia Ceed 1800дөн 7.0 график менен же 2100дөн 6.1 график менен, универсал. Мына, туугандар, Поло. Полонун механикасы, эгерде механика болсо, Шкода Rapid экөөнүн бири 1500дөн 7.0 график менен же 1800дөн 6.1 график менен. Шкода Rapid 20-21-жылкылар экен, туугандар. Мына комфортко келдик. Баягы эле популярный Chery Tiggo. Неге Chery Tiggo 4? 2022-жылы чыгарылган, автомат коробка, 2500дөн, туугандар, комфорт 7.0 график менен, 2900 6.1 график менен. Ошондой эле Geely Coolray бар, 2023-жылы чыккан, автомат коробка, 2700 7.0 график менен, 3100 6.1 график менен. Жылдары 2020, 2021-жылгылар. Дагы бир жолу кайталайбыз, коробка автомат. Ошондой эле комфорт плюста К5 бар, 2020, 21-жылы чыккан машиналар, автомат коробка. Булардын дагы баасы 3200 7.0 график менен, 3700 6.1 график менен. Жылдары 20, 21. Негизи эле, туугандар, автомобилдер өтө көп. Андан сырткары JAC 7, J7 бар. 2023 жаңы, автомат коробка, ал дагы 2800 7.0 график менен, 3100 6.1 график менен, комфорт плюс. Ошондой эле Geely Atlas бар, Pro 2023, 3300 7.0 график менен, 3800 6.1 график менен. Каалаган автомобилди келип тандасаңыздар болот. Эконом, комфорт, комфорт плюс автомобилдер көп. Эми, туугандар, бир катар таксопарктын условиясы менен сиздерди тааныштыра кетели. Башка таксопарктарда эле депозит бар. Эконом, комфортко 200 рубльдан 10 000 рубльга чейин. Комфорт плюска 300 рубльдан 15 000 рубльга чейин. Таксопарктын комиссиясы 4%. Граждане России, Кыргызстана, Казакстан, Беларусь. Стаж водителя 3 жылдан жогору, Б категориясы боюнча. Таксидеги стаж 3 айдан көп болуш керек. 23 жаштан жогорусуну карайт, судимость тоже карайт, отзывдарды карайт парктардан. Андан сырткары сөзсүз Москваны билиш керек. КИС АРТ болуш керек, СНИЛС болуш керек. Таксопаркты айта кеттик, 4%, моментальный вывод. Таксопарктын артыкчылыктары: ремонт, ОСАГО таксопарктын эсебинен, биринчи күнү аренда бесплатно, ограничение пробег боюнча жок, каалаганча жүрсөңүздөр болот. Яндекс бренди бар, баардык таксилер, көрүп турганыңыздай, чапталган, Яндекске даяр, таксиге даяр. Подключение бесплатно. Кайрылган күнү эле сразу машинаны алып ишке чыксаңыздар болот. Ушундай шарттары бар, туугандар. Мына, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй толук шарттарын түшүндүрүп кеттик. Андыктан экранда номерлерге жазып, Адреске келсеңиздер болот. Бул метро Тульская менен Павелецкаянын ортосунда, Дубининская, 71, строение 12. Эгерде жөө келсеңиздер, трамвайлар каттайт, ошону менен келсеңиздер болот. Андыктан адрестер, телефондор, 24 саат телефон иштейт, WhatsApp бар, чалып, сурап келсеңиздер болот. Бөтөн жерде аман жүрүңүздөр, туугандар. Өзүңүздөргө сак, документке так болуңуздар. Урматтуу Москвадагы мекендештер, эгерде чек арага каттайм десеңиздер, Мухидинге кайрылсаңыздар болот. Москвадан десеңиздер, черный списоктон текшеришип, до конца өздөрү алып барып, жылуу жумшак барып келесиздер. Документ жагынан дагы өздөрү жардам беришет.